Президент Алмазбек Атамбаев оң рөлдүү таксилерге тыюу салууну 2020-жылдын 1-январына чейин жылдыруу боюнча жарлыкка кол койгон. Оң рөлдүү машиналарды коммерциялык максатта колдонууга тыюу салуу боюнча мыйзам 2013-жылы кабыл алынып, 2016-жылдын 1-январынан тарта күчүнө кирген. Бирок бир катар депутаттар ички иштер министрлиги тарабынан айыппул салуу ыкмасы иштелип чыкпагандыктан оң рөлдүү таксилерге тыюу салууну жылдыруу керектигин сунушташкан. Мыйзам долбоору депутаттар тарабынан 3-мартта кабыл алынган. Кыргыз Орус Өнүктүрүү фонду чакан ишкерликке насыя бере баштады. Аталган фонддун коомчулук менен байланыш бөлүмүнүн эксперти Улан Ногойбаевдин билдиришинче, насыяны ишкерлер коммерциялык банктар аркылуу алса болот. Биз эки багыт менен кредит берип жатабыз. Эгерде бизнес долбоор 1 миллион долларга чейин болсо, коммерциялык банктар аркылуу насыя берилет. Ал эми долбоор 1 миллион доллардан жогору болгон учурда түз фонд аркылуу алса болот, дейт ал. Маалым болгондой, чакан жана орто бизнес үчүн берилген насыянын пайыздык үстөгү 5%дан ашпашы керек. Мындан башка коммерциялык банктар насыя берүүдө кошумча каражат албашы керек. Атыгүл документ толтурууда да насыя алуучулар кошумча акча төлөбөйт. Кыргызстанда тышкы сооданын жана экспорттун көлөмү азаюуда. Экономика министрлигинин маалыматына караганда, январь-февраль айларында тышкы соода жүгүртүү 613 миллион доллар болду. Бул былтыркы жылдын алгачкы 2 айына салыштырганда дээрлик 27% төмөн. Ошону менен катар өлкөдө сыртка товар экспорттоо алгачкы 2 айда былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырганда 18%га кыскарды жана 203 миллион долларды түздү. Буга алтын, пахта, сүт азыктарын жана жашылча жемиштерди сыртка сатуу көлөмү азайганы себеп болду. Бишкектеги Боронбай көчөсүнүн Бахадан Гагарин көчөсүнө чейинки бөлүгү реконструкциялоо иштерине байланыштуу жабылат. Мэриянын басма сөз кызматы билдиргендей, бул тилкеде тротуарды жана ирригациялык системаны жакшыртуу менен жол бетин капиталдык оңдоо жүргүзүлөт. Бишкек мэриясы шаар тургундарына келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайт жана жолдо жүрүү каттамын алдын ала пландап алууну өтүнөт. Японияда болгон катуу жер титирөөдөн жабыркагандардын арасында кыргызстандыктардын бар жогу иликтенип жатат. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин расмий өкүлү Нурлан Сүйөркулов билдирген. Эскерте кетсек, кечээ өлкөнүн түштүк батыш жагында жайгашкан Кёсу аралындагы Кумамото префектурасында 7 балдык жер титирөө болуп, андан 9 киши мерт кеткен. Акыркы маалыматтар боюнча 1000ден ашуун адам жабыркаганы айтылууда. Зилзаланын очогу 11 чакырым тереңдикте жайгашкан. Жер титирөөдөн кийин дагы 100ден ашуу майда силкинүүлөр болгон. Учурда кырсыктан жабыркагандардын 760 ооруканага жаткырылды. Маалыматтар боюнча Кумамото префектурасында жашап эмгектенген кыргызстандыктар бар.